Салам достор барыңыздарга. Бүгүн сиздерге оңой жана бат жасалуучу песочный самсын рецепти менен бөлүшөм. Бизге керектелүүчү азыктар: un, 150 грамм сливочное масло, 1 дана жумуртка, 150 грамм сметана жана 1 чай кашык туз, 1 чай кашык разрыхлитель жана кашыктын учунда сода керек болот. Бардык азыктарыбызды бир идишке салып, жакшылап баары бирдей болгучу аралаштырып, артынан un салып, жумшак камыр жууруп алабыз. Начинкасын даярдайбыз. Бизге улети, пияз, атайын самсыга арналган приправа жана туз, 3-4 кашык өсүмдүк майы керек болот. Баарын идишке салып, жакшылап аралаштырабыз. Камырыбызды ушундай видеодо көрсөтүлгөндөй бөлүкчөлөргө бөлүп, өтө жука эмес, орточо калыңдыкта жайып алабыз. Жайылган камырдын ичине начинкасын салып түйөбүз. Сиздер өзүңүздөргө жаккан формада түзсөңүздөр болот. Самсыларыбызды түйүп, үстүнө жумуртканын сарысын сүйкөп, кунжут сээп, кызып турган духовкада 200 градуста 35-40 мүнөттө бышырып алабыз. Достор, биздин самсы даяр болду. Тамагыңыздар дамдуу болсун. Эгерде сизге видео жакса, каналга лайк басып, катталганды унутпаңыз.